Муфтийибиз. Муфтий. Хазрати муфтийибиз. Муфтий. Муфтий. Хазирети муфтийибиз. Хазирети муфтий. Эми мындеке балды эми токтотпойсуңбу, баягы камалып кеткен экен да. Мен ошол күндөрүмдү сагынам. Муфтийлик кызмат аябай оор болот. Бир диний кызматкер болом, муфтийлик кызматта кызмат кылам деген ой болгон эмес. Азыр деле ошол ийненин үстүндө отургандай, ушул жооптуу кызматтан качан кутулат экенбиз деп жүрөбүз да. Азыр бул күндөр дагы өтөт, бул күндөр да өтөт. Курук доомат деп коет, аркаңыздан ушул сөздөрдү сүйлөгөнбүз. Мына спринтер менен жүк ташыйт окшойсуң. Ушу менен ушундай мындай кызматтар бар жакта. Кесиптешкенсиң, мен аны спринтер айдайм. Автобус айдайм кадимкидей элечи. Ооба, бизде деле ошол. Кээ биркилер таң калат да, имамга эмне, башка бирөө аш салып бере беле табагына. Ассалому алейкум, биз муфтияттабыз. Атым Санжарбек Чалланов. Өзүңүздөр көргөндөй, биз муфтий азиреттин кызматтарын көрсөтүү үчүн муфтийдин өзүнө келдик, жолугушуп, сүйлөшүп, жүрөктөн сүйлөшөйлү деп пикирлешипчи. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын имаратынын астында турабыз. Муну билсеңиздер керек. Бул болуп көрбөгөндөй бир ийгилик. Бул үч кабаттан турат. Астыңкы этажында атайын пресса бөлүмү, студия бар, жайында салкын, кышында жылуу болгон кабинеттер, кондиционери менен муфтий өзүнүн жеке имаратында иштейт. Мурда айтып өткөндөй, арендада турган, мурда муфтияттын имараты да жок болгон, барып барып бул өнүгүү болуп атат. Сиздер байкасаңыздар керек, жакшылык кылган адамдын жакшылыгы көбүнчө доорунда билинбейт, өтүп кеткенден кийин. Рахматуллах Чубак устаздын кызматтары дагы өтүп кеткенден кийин көбүрөөк бааланат. Доорунда көңүл капа кыла турган сөздөр дагы айткан, кадырын билбей калган. Ушундай экен да бул жакшылык иштерчи. Биз ошону доорунда эле билдирип коелу деп муфтияттын имаратында турабыз. Алгач ассалому алейкум, урматтуу Хазирети муфтийибиз, жакшысызбы? Жакшы. Дин кызматында мурда медреседе иштедик, кийин имамчылык кылдык дагы. Сиздин кылган эмгектериңиз мен үчүн өзгөчө көрүндү да, башкаларга деле билинет ал нерсечи. Алла ыраазы болсун. Биз бул жака келиштен алдын сиздин айылыңызга барып зыярат кылдык, машалла. Муфтийибиздин айылы ушул Базар Коргон районуна караштуу Жети Кошкон деген жер. Ассалому алейкум, акелер. Муфтийдин айылы ушул жердеби? Кайсы жагында үйү? Өтүп кеттикпи? Медресе турат го. Ошонун аркасында кайта. А, болду, иншалла. Бир кошуналарынан бир неме билели дедик эле интервью. Рахмат. Бул жердин эл мага жакты, азырынатан бери сурап сурап, ажыга бар экен, ал экен дегендей, сурап сурап муфтийдин айылын таап келет азыр. Элдер жакшы, машалла. Муфтийдин үйүнүн жанында жакшынакай мечит бар экен, ошол жерде турабыз. Башка министрби, губернаторбу, өлкө башчыбы, президентпи, көпчүлүк тааныйт да. Муфтийди көбүбүз тааныбай калат экен. Намазга бекем болгон, дин жаатында баяндарды угуп жүргөн адамдар эле тааныбаса, көпчүлүк тааныбай калат экен. Биз ошол максат муфтийди таанытыш. Аздыр көптүр мына мусулмандардын жүгүн желкесине алып көтөрүп жүрөт. Канча убакыт иштейт, Аллаху алам. Ошону бир таанытып коелу деп сиздерге айылына чейин келип көрсөттүк. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммад ва ала алихи ва сахби ажмаин. Рабби шарах ли садри ва яссир ли амри вахлул угдатан мин лисани яфкаху кавли. Муфтиятыбызга кош келипсиз. Алла ыраазы болсун. Ушу аймактарда агартуу иштерин жүргүзүп атасыздар. Атаңыз динге кызмат кылган киши экен, чоң атаңыз дагы Кыргызстанда ошол айылда бир абийири бар киши экен, жана көчөңүздөр Закир ажынын атына деп, сиздин чоң атаңыздын атына коюлган көчө экен да. Закир Исай деп, Исай деп чоң атабыздын атына коюлган. Ооба, сиздин инилериңизге жолуктук, абаңызга жолугуп, Алла ыраазы болсун, бир сыйра сиздин бала чагыңызды кичине сурадык. Муфтийибиздин абасы болосуз. Машалла, Кудай жеткиргенди карасаңыз. Акам Рамалик алты уул болсо, алты уулду дагы илимге окуткан дең, а? Бул маалда көп окута албайт элем. Мындай да айтканда кыйын эле. Биз дагы ушунчалык сыймыктанабыз. Агам Ысык Көлдө рыбачыда имам эле. Ошондо келген делегат болуп көлгө саякатка жөнөтүшөт эле. Ошондо аяктан келген 85-90го чыккан ажеке келген экен балдары менен. Ошол ажекени кеменин үстүндө, көлдүн үстүндө бир зыяпат кылайлык деп зыяпат кылдырганда, ал 90го чыгып калган чал: «Өмүрүмдө ушу бир суунун бетинде суу даам жесем жакшы болот эле», — деп Кабадан келгенде айткан экен да. Анан ошо кеменин үстүндө даам ичип, анан: «Мен кеткичекти ушул жерде болом», — дептир да. Караң, ушу кеткичекти. Кеменин ичинде даам жеп, ушунчалык ырахаттаныптыр. Эми сиз мени ушунчалык кызматты кылдыңыз, мен сиздин немелериңизден, шагирттериңизден мен окутайын дептир немеге, Аль Азхарга. Ошондо 45 баладан да өзү мындай акам мына могу деп айткан эмес, өзү карап туруп, илимди окуткан эмес, мынтип раңынан карап туруп, бир 20 баланы тандап алган да. Сизди, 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 сизди деп. Жатакана, жеген ичкени баардыгы окуу немесинен бери, бюджетине. Жол кирасынан бери өзүм мойнуман деп. Караң, ошондо 22 бекен баланы алып кеткен экен да. Ошондо ошо балдар шагирттери, кудайга шүгүр, азыр Кыргызстанда кызмат кызмат кылып атат. Алла ыраазы болсун. Анын катарында мына иним дагы бүтүп келди. Мына спринтер менен жүк ташыйт окшойсуз, Ушу менен ушундай эле кызматтанып бир жакка. Кесиптешкенсиң, мен аны спринтер айдайм, автобус айдайм кадимкидей элечи. Ооба, бизде да ошол. Кээ биркилер таң калат да, имамга эмне, башка бирөө аш салып бере беле? Жүргөн. Мен мектептин балдарын ташыйм развозко. Азыр иштен келдик да, ошого форма анча эмес иштеген. Жок, нормально, өзү как она есть сүйлөшкөн жакшы баардык нерсеничи. Анан 79-жылы мен төрөлдүм. 79-жылы атам менен апам Базаркоргон районуна барып, бир зыяратка барыптыр. Анан мен ошол жакта төрөлүп калдым да. Менден кийинки инилерим Ат Башыда төрөлдү. Эки үч иним Ат Башыда төрөлдү. Мухаммад Амин, Абдулбасит деген инилерим бар. Анан биз Ат Башыдан чоңойдук, нулевой, биринчи класста окудук. Андан кийин ошол ал мезгилде ушундай окшойт, таксырым, баягы кадрлар аз, диний башкарма ал учурда баягы казы деп атап койчу экен. Садыкжан Камалов беле айтор же Темирбай ажы беле, атам раматылыкты чакыртып, Базар Коргон району ошо Кызыл Айда иштеп калыптыр. Анан ал жерден кайрадан Жаңалыш, Кемин районуна жөнөткөн. Ал жерде да бир нече жыл иштеп, андан кийин Ысык Көл областынын Балыкчы шаарында иштеп калды. Машалла. Ал жерде да 4-5 жыл иштеп калды. Андан кийин Панфилов районунда иштеди, Чалдыбар айылында, Кара Балта, Жайыл районунда иштеди. Ушу өмүрүнүн акырына чейин ушу диний кызматта жүрдү, таксырым. Биз диний кызматкердин үй бүлөсүндө төрөлүп чоңойдук. Аллах ыраазы болсун, Алла Таалам биздин атабызга дагы ушул динге кызмат кылуу шарапатына ээ кылыптыр. Атабыз да ошол жаш өтүп кетти, Аллах рахматын алсын. Атам Молла Назирбек деп, алгачкы илимин ошол өзүбүздүн айылда Молла Талыпжан деген дамла болгон. Тажикстан мамлекетинде жүрүп, ошол жактан илим алып келген экен да, молда абыш деп. Ошол кишиге барып, устад аввал, чагатай тилинде илимдерди алган, түркий тилинде. Андан кийин ошо чоң атабыз дагы мындай өзү диндар болуп, уламаларды, аалымдарды аябай жакшы көрчү экен да. Ал мезгилде коңшулаш мамлекеттен уламалар келип, мавлиди шариф, барзанжи окучу экен. Биздин чоң атабыз дагы, Алла ыраазы болсун, Ысай чоң атабыз ошол аалымдардын сухбатына катышып, мавлиди шарифтерге катышып, алардын дубасын алып, алардан илим алып, ушу беш убакыт намазына бекем болуп, динин тутунуп, анан ал киши дагы ушул биздин урпагыбыздан дагы диндарлар көбөйсүн, динге кызмат кылгандар көбөйсүн деген максатта ниет кылып жүрүп, ошол биздин атабыз үй бүлөдө эң чоң болгон, эң чоң болгон. Анан атам төрөлүп чоңойгондон кийин айылдагы абыш молдекеге берип, ал кишиден илим алгандан кийин, анан атамды Тажикстанга жөнөткөн. Тажикстандан барып илим алышты. Раматылык Молла Талипжан дамланы таанысаңыздар керек, Аравандагы. Ошол киши Тажикстанда, ошол киши сабак берген экен. Анан ал кишинин көрсөтмөсү менен ал кишинин башына бир сыноолор келип, баягы камалып кеткен экен да. Анан устазы Молла Талипжан дамла ошол Бухарага, Ташкентке барып илимиңи алгын деп, Ташкент тарапка жөнөтүп, ошо Ташкентте ислам институтун окуп, Бухарада квоталар аз болчу экен да. Анан ошо Ташкентте окуп, ал жакты бүтүрүп. 77-жылдары Ат Башы районуна жөнөтүлүптүр. Атам раматылла ошо Ат Башыга барып, ал жакта кызмат кылып, өмүрү кыска экен, Алла Таалам ошондой жазыптыр тагдырына, акыретке сапар тартты. Бизди окуу жайга жөнөттү. Биз Турция мамлекетине барып, ал жакта окудук, карылыкты бүтүрдүк. Андан кийин келип, илимибизди бул жакта уланттык. Ушул атам раматылык диний кызматкер болгондуктан, жаштайыбыздан эң алгачкы устазым атам өзү болду. Муаллим санини атамдан бүтүрдүм. Хафтияк деп койчу элек. Хафтиякты ошол Сурату Шамстан Наска чейин атамдын өзүнөн жаттадым. Суратул Вакиа, Суратул Мулк, Сурату Ясин сүрөлөрүн атамдан үйрөндүм. Андан ошо окуу жайга барып, ал жактан илимибизди уланттык. Кудайга шүгүр, Алла Таалага чексиз шүкүр айтам. Ошол Куран кызматында жүргөн үй бүлөдө төрөлүп, атабыздан сабак алып, андан кийин ушул диний жолдо, баягы бизде айтып коет го, ата жолун жолдоп деп, атабыздын жолун жолдоп, диний кызматкер болуп, ушул жолдо кызмат кылып келатабыз, таксыр. Алла ыраазы болсун. Атаңыз ошол убакта диний кызматта болуп, бирок азыркыга караганда алда канча кыйын болгон да. Ошол мезгилдерде болуп дагы, кайсыл жерге буйрук болсо, ошол жака жылып жылып, ого бетер оор жумуштарды аткарган экен. Мен азыр баягы имам дамлаларга баягы өрнөк катарында айтайын дейм да. Азыр биз, кудайга шүгүр, шарттар түзүлүп атат. Азыр президентибиз тарабынан райондук имамдарга автоунаалар берилип атат, айлыктар чыгып атат, дагы дагы жеңилдиктер бар. Элибиз диндар болуп, диний кызматкердин кадыр баркына мындай жетип, колдоолорун көрсөтүп атат да. Бирок ошол атабыз иштеп жүргөн доорлор андай эмес эле. Мен элестетем, мындай жаназа намазында болсун же болбосо мындай бир иш чараларда болсун, адамдар катуу тиет эле, катуу тиет эле. «Эй, молдоке, болду эми, токтотпойсуңбу?» же болбосо «Эй» деп, мындай кагып селкип, мындай жолтоо болгондор көп эле ал мезгилде, таксырым. Мисалы, атам раматылла ушул райондордо көчүп жүрбөдүбү, квартира менен камсызданган эч ким жок эле да, айлыгы жок эле да, айлыгы, эч ким көңүл бурбайт эле. Ал учурда дамлаларыбыз, Алла ыраазы болсун, ал устаздардын кадыр баркын билишибиз керек да. Ошондой кыйын учурларда кызмат кылды алар. Бирок азыркы диний кызматкерлер ага караганда, кудайга шүгүр, азыр биз көп шүкүр айтышыбыз керек. Баягы анчалык деле кыйынчылык жок да. Ооба, кара жумуштарды кылып болсо да иштеше берген да. Азыр мен имамбыз, биз деле карапайым элдин ичинен чыккан, бирок бизде умра деген кызмат бар, ал бар, бул бар да. Биз бирок ол убакыттагы устаздар биз көп угуп калабыз да. Анан өзгөчө атаңыз балыкчы да, андан кийин кеминде бул бир топ китепке жаза турган эмгектер бар да, анын ар бирин сиз көрүп. Алла ыраазы болсун. Биз эфирибиз эми кыска болгон үчүн биз үстүртүн айттыңыз. Чынын айтканда, Аллах ыраазы болсун. Насип кылса, молдону азыр дамлабызды бейиште көрөбүз, насип кылса. Иншалла, иншалла. Сизге ошол эң сизге таасир берген устазыңыз ошо атаңыз болуптур да анда, эмгеги менен. Эң алгач устазыбыз ошо атабыз болду, Алла ыраазы болсун. Атабыздын дагы мындай мужавват кырааты жакшы эле. Машалла. Мына Абдурахманов Кемсам ажекебиз, азирети муфтий, мындай чогулуштарга чакырганда атам мени ээрчитип алат эле. Анан баягы курултайларда, чоң чоң чогулуштарда Өтөнбай уулу Дүйшөнбек ажекебиз жакшы билет, менин сөзүм баягы жалганга чыгарбайт. Ошол кыраат кылганда, молла Назир кыраат кылып койсун деп, атам раматылык кыраат кылат эле. Машалла. Атам раматылык Абдулбасит Абдусамат карекенин кыраатына салат эле. Созуп. Созуп окуйт эле. Ошо атам раматылык ошо карабайсызбы, ошо записьтер калбады да, ошол мезгилде могу техника жок эле. Анан маселени дагы баягы Өзбекстанда окугандыктан, өзбек тилин кыраатын келтире сүйлөйт эле, маселелерди жакшы айтат эле, убаз насихаттарды жакшы айтат эле. Ошол записьтер калбай калды да. Сиз ушул мурун ушул атаңыздын жанында кызматтарын көрүп жүргөнүңүздө, жаш кезиңизде азыркыдай жоопкерчиликти моюнга алып, муфтий болом деген ойлор болгонбу? Биз Балыкчыда жүргөндө, Балыкчыда 89, 90, 91-жылдары мен бешинчи, алтынчы класс элем. Мен спортко аябай кызыгат элем, күрөшкө аябай кызыгат элем. Атам раматылык ошо кызыгуума карап, ошо күрөшкө берген. Бир эки жолу, ал учурда Фрунзе шаары, баягындай жарыштарга келип катышып, андан кийин эле баягы эс тартып чоңойгондо атам раматылык мындай. Тарбиялай баштады: «Балам, жүрүм турумуңа көңүл бур, сүйлөгөн сөзүңө көңүл бур», — деп. Анан кызыктырып, шакирттери бар эле, шакирттердин арасында мени дагы кошуп окутуп, анан кызыгуум ошол доорлордо башталды. Биз дагы ошол баягы Куранга түшүп, анан үйдө эң улуусу мен да, алты уулбуз, эң улуусу мен. Баягы апам кыйналып калат эле менден кийинки инилерим жаш эле. Анан мага айтат эле: «Балам, сен апаңа жардам бер», — деп. Анан мен баягы апама жардам берип, тиги балдарын окутуп атканын көрүп, сабактан калып кетет элем. Апама айтат элем: «Баягы сабакка жетише албай атам», — деп. Анан апам айтып калат, бирок ошентсе дагы аракет кылып жетишип, сабактарыңды жакшы окудуң деп. Айтор, ошентип баягы дин жолунда окуп калдык. Менде эч кандай бир диний кызматкер болом, муфтийлик кызматта кызмат кылам деген ой болгон эмес. Каддараллах, тагдыр го. Кудай Таалам баягы тагдырга бул жооптуу кызматты жазып койгон экен. Эми Аллахтын берген неаматын четке каккан дагы болбойт. Аллах баягы «Ла юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха» дейт го. Бул жооптуу кызматты ошо балким тагдырыбызга жазып, ушу кызмат кылсын деген мазмунда тагдырыбызга жазыптыр деп эле, бул нерсени баягы коркуп кабыл алып, азыр деле ошол ийненин үстүндө отургандай, ушул жооптуу кызматтан качан кутулат экенбиз деп жүрөбүз, таксыр. Билесиздер, муфтий өзү Бишкекте үй бүлөсү менен, албетте, бир чоң бир жоопкерчилик менен. Бул жакта эч ким деле жок. Биз муфтийдин үйүнө эмес, ушул айылына келип, айылын сиздерге көрсөтүп, эгер көрүп калсак жолдо бир жакын кошуналар же достор же жакын айылдаштарын бир сөздүгө тартып, анын сөздөрүн сиздерге көрсөтөлү дедик. Ал эми бул мечит, машалла, муфтий ушуну курдуртуп, атайын даярдаптыр. Өзү дагы мечитке жакын жашайт экен эле. Эртең менен намаз окуганга, түштө намаз окуганга, түштөн кийин асыр намаз окуганга, кечинде намаз окуганга келе бересиздер, келе бересиздер, келе бересиздер, туугандар деген мечит. Бул жерге кимдер келет? Баардык эле базарчылар келбейт, бул жерге ыймандуулар гана келет. Аллах Таала: «Ман амана биллахи вал яумил ахир». Чындыгында Аллахтын үйлөрүн келип абат кылат, мындай жакшыртат. Адам келип турган жер мындай жакшындай болуп турат. Бул ким? Аллага ыйман келтиргендер, акыретке үмүт кылгандар ушул жерге келет. Эртең менен келет, түштө келет, түштөн кийин, кечинде келет. Келгенде эмне кылат бул жерден? Бул жерде ибадат гана аткарыла турган нерсе. Устаз, бул баягы муфтийлик кызматтын эң оор жерлери кайсыл? Көпчүлүккө мындай элдин башында жүргөн жакшы көрүнө берет да, бирок анын жоопкерчилиги бар дегенде, эң оор жерлери кайсы жерлер болуп калат? Жооптуу кызмат эң оору, азырым, бул дүйнөдө билинбейт да. Бул дүйнөдө билинбейт, себеби адам баласы айтор жашоого алаксып, бул жоопкерчиликтин баягы такыбалуулукка жараша кээ бир учурда сезимдери жүрөктө өтпөсө, бирок бул чоң жоопкерчилик акыретте болот да. Махшар майданында Алла Субханала Таала «Икра китабак» деп, ошо биздин амал дептерибиздин китептери ачылганда, ошондо масулияттуу бул жоопкерчиликке келгенде кантип жооп беребиз да. Иш режим бар, туура, алаксыйбыз, бирок ар бир адам өлүмдүн даамын татып, кабырга барганда Жараткандан суранат эмеспи баягы: «Эй, Алла, менин денеме кайра жанды кайтарчы, мен жер бетине барып, салих амалдарды аткарып, жүзүм жарык болуп алдыңа келейин», — депчи. Өкүнүч болот да баары бирчи. Эми ошо акыреттеги өкүнүч кеч болуп калат да, таксыр. Ошол учур муфтийлик кызмат аябай оор болот, ал өтө оор болот. Аны сезип, билип турабыз. Бирок кээ бир учурда мындай өзүмө өзүм суроо берем да: азыр мындай бир рамканын ичинде мага жоопкерчилик жүктөлдү, мен ушул ишиме колуман келишинче масулиятымды аткарып атам деп, адам өзүн өзү мындай жубатуу катарында жооп ала алат да. Бирок кээ бир учурда тафаккур кылып жаткан мезгилде бул жоопкерчиликтен кутулуу маселесине келгенде, таксырым, кантип кутулабыз деген маселе болот да. Кутулуш деле кыйын болот. Мусулмандардын башында туруш өтө оор иш, жообу дагы. Анан ошентсе дагы эми кээ бирки адамдар түшүнбөйт да. Түшүнбөй деле кылып аткан ишти дагы кылбады деп, бир кемчилдик издеп, жумурткадан кыр издеп, мындай аткарылып аткан ишти дагы туура эмес сындап, сизди капа кылган сындар дагы көп эле болобу? Мындай жүрөккө ала турган деңгээлге чейин капа кыла турган сындар. Албетте, баягы коомчулук болгондон кийин баягы сын пикир дагы кошо табигат, фытрат. Сын пикирлер болуп турганы жакшы экен. Сын пикир болгондо аны анализдейсиз да: бул айтылып аткан сын пикирди биз ошол нерсеге татыктуубузбу, ошону чындап эле аткарбай калдыкпы деп анализ жүргүзгөндө, кээ бир учурда чындап бизден одоно кемчиликтер кеткен болот. Биз ошол одоно кемчиликтерибизди оңдогонго аракет кылабыз коллектив менен. Кайра ошол сын пикир айткан адамдарга рахмат айткыбыз келет да. А бирок кээ бир учурда, таксырым, кээ бир учурда чындап баягы курук доомат деп коет, ошондой мезгилдерде нафска аябай оор келет. Бирок кантесиз, айла жок, бул жооптуу кызмат болгондон кийин, шарапаттуу кызмат болгондон кийин кээ бир учурда сабыр кылганга туура келет. Коомчулукка мындай эле деп актанганга дагы кажет жок болуп калат экен да. Сабыр кылып, колдон келишинче кызматыбызды улантканга бел байлайбыз. Алла ыраазы болсун. Ошондой бир кыйын учурлар болгон убакта, жада калса жаныңдагы адамдар деле мындай жардам бере албай кала турган деңгээл болот го, жардам берем десе да. Ошол маалда да сиз өзүңүздү кантип сабырга үндөп, өзүңүздү кармай аласыз мындай оор келген учурлардачы? «Инна маал усри юсра» бар го. Баягы бул күндөр дагы өтөт, бул күндөр да өтөт. Айтылып аткан сындар, пикирлер же болбосо ошол күндөр дагы ушул күндүн батышы менен, иншалла, өтүп кетет деген өзүбүздө баягы алаксытуу болот да. Чындап эле ошол убакытта ошондой пикирде кулак салбай, кээ бир сөздөрдү артка таштап коюп жүрөбүз. Чындап баягы ден соолугубузга же болбосо ошол ишке баягы сабыр кылып койгондугубуздун натыйжасын алдыбызда Кудай Таалам баягы жардам берет да, көрүнөт. Анан айтып коюш керек, элден, жамаатыбыздан Алла ыраазы болсун. Кудайга шүгүр, жүрөгүнө ыйман уялаган мусулман бир туугандар, Алла ыраазы болсун, дайыма имам дамлаларды, устаздарды колдоп, жакшы сөзүн айтып, муфтиятты колдоп эле келатышат. Эми анча мынча беш кол тең эмес, арабызда бар, бирок ал кишилерди да биз жаман көрбөйбүз. Ал кишилер менен жакындан жанашып, достошконго аракет кылабыз. Себеп дегенде, адам билбеген нерсесине ошондо сын пикир айтышы мүмкүн да. Мисалы, биздин үстүбүздөн дагы анча мынча кыйбат сөздөрдү сүйлөп алып, кийин биз баягы мамиле кылып, ал киши менен таанышып, сапарда болуп, сүйлөшүп калган мезгилде ошол адамдардын ыйманын карасаңыз, баягы келип: «Кул хаккы, сиздин хаккыңызга кирип калдык, аркаңыздан ушул сөздөрдү сүйлөгөнбүз, бирок ал нерсени сизден көрбөдүк, акыретке калбасын», — деген мусулман бир туугандарыбыз дагы бар. Алла ыраазы болсун. Эми бул жашоо ушундай сыноо экен да, таксыр. Алла ыраазы болсун. Өзү негизи убакыт артка кайтпайт, кеткен нерсе кетти. Биз азыркы менен ушундай жумуш менен аткарабыз. Бирок эми жеке мындай жүрөктөн айтылган сөз да: эгерде убакыт артка кайта турган болуп калса, эми элестетип көрөбүз да, бир 20 жыл артка кайткан болсо, эмнелерди кылат элеңиз, эмнелерди кылбайт элеңиз? Мындай кээде бир өзүнчө пикир жүргүзгөндө дагы пландар болуп калат го. Мисалы, моуну таштаган оң экен, азыркы ушул эме мененчи, акыл менен, практиканын иш натыйжасы менен. Эгерде Кудай Таалам сиз айткандай ошондой убакыт артка кайтып, кинодогудай же болбосо ошондой бир оюбузда ошондой болуп калса, биз 2001-жылдары Көк Жар айылында тахфиз халка ачылган. Ошол жерде 25 балага карылыктан сабак бердик да. Куран жаттатып. Куран жаттатып. Мен ошол күндөрүмдү аябай сагынам. Бул Куранга кызмат кылуу, Курандын шарафаты, китабы мубарак, мунун берекеси мен жашоомдо көрдүм да, таксырым. Ошол 2001ден 2006-жылга чейин 5 жыл ал жерде кызмат кылдым. Мен ошол күндөрүмдү сагынам. Эгерде кайтыш керек болсо, мен ошол сааттарга кайтып барышымы тиленет элем да. Куран үйрөтүп, куран окуп. Куран кызматында болуп. Себеп дегенде, бул имамчылык 2006дан кийин раматылык Мураталы ажы Жуманов азиретибиз чакырып. Аламедин району баш имам хатипке сунуштап койгон да. Эми азиретибиз тапшырма берип аткандан кийин биз жок дебедик, ошо райондо кызмат кылдык. Бирок ошол Куран халкасынан, ошол медресенин атмосферасынан, ошол Мунавварадан махрум болуп калганымды кийин ушул диний кызматка келип, казыяттарда, хатибияттарда, муфтиятта иштеп жүргөндө анан билдим да дагы. Ошол эгерде мага мүмкүнчүлүк болгондо, мен ошол жерде эле калат элем да. Куран үйрөтүп. Куран. Ошого кызыгып. Анан мына көрүп атасыздар, могу студия маселеси. Бул дагы. Ошол да кадам ичине кирген. Бул эң алгачкылардан болуп ишке ашты да, ишке ашты. Бул жерде Куран запись, 30 пара Куранды, кыргыз карыларын чыгаралы дедик. Себеп дегенде, дамлам, бизде, алхамдулилля, карыкелерибиз, Алла ыраазы болсун, жетишти да. Ошон үчүн карыкелерибиздин мээнети менен мына дүйнө жүзү боюнча мусабакаларда биринчи орунду камсыз кылып атат карыкелерибиз. Бул дагы ошол бизде мурунку устаздардын, карыкелерибиздин мээнети да. Мына Зиябудин карекебиз бар эле, Атабаев, ал киши өтүп кетти. Ал кишинин азыр жаштарга кыраатын угузайын десек, запись жок да. Алып, эми мындан наркысын алып калыш керек. Эми мындан наркысын биз ошол Анарбай карекебиздин, машһур карекелерибиздин записи биздин булактарда калсын деген максатта атайын Куран запись ачылды. Азыр эми акырын акырын бул иш аябай оор экен, таксырым. Себеби бул Куран да, Куран бул мужизаны биз ар бир тыбышына, махражына көңүл буруп окутушубуз керек экен. Ал карекелерибиздин атайын өзүнүн ижазасы болуш керек экен. Анан бир карекебиз окуп атканда, бул жакта баягы комиссия текшерип туруш керек экен. Себеби бир харф махражы туура эмес чыгып калса, таксырым, ал наоборот, тескерисинче, биз баягы Куран сүйүүчүлөргө, Куран үйрөнүүчүлөргө терс таасири тийип калбаш керек экен да. Ошон үчүн мына Имам Саракси мечитинин имам хатиби, Алла ыраазы болсун, Абдулла карекебиз, Анарбай карекелерибиз бир мен билгенден бир 10-15 пара окуп беришти. Машалла, жакындап калыптыр. Жакындап калды. Алла ыраазы болсун. Негизи мен келгенден бери эле таң калып, ушул студияны көрүп бир сүйүндүк, машалла, биз жетишипбиз. Анан муфтияттын имаратын курулушу менен бирге азыр жанында жатакананы да баштап коюсуздар, а? Алла ыраазы болсун. Кудайым буюрса, ушул 40 кадам ичинде бул дагы бар, таксырым. Могул жерде турган адамдар биз окшойбуз, а алдында жашыл аянтчасы, муфтияттын имарасы. Биз могул жерде турдук. Анан анын жанында биз арматуралар чыгып, стройканын башкы котловандан кийинки курулушта турган здание ушул болочоктогу макетичи. Ушундай чоң деңгээлде жети этаждуу, подвалы менен чоң жатакана салынат. Бул ушул божомолунда жарымы вакыф болот дагы, мындай мунун чыгымы, башкасы өзү менен өзүн каптай турган кылыпчы. Ушундай бир жакшы жаңылыктар. Бул дагы ошол 40 кадамдын бир ичине кирип калат, машалла. Биз ушинтип өнүгүп атабыз. Мурда могундай муфтияттын имараты деген жакшы жаңылыктарды уксаңыздар, эми иншалла жанында чоң бир заңыраган имарат чыгат, иншалла. Алла ыраазы болсун. Конференция, форум, коңшулаш мамлекеттерге барабыз, атайын жыйындарга катышабыз. Анан баягы фастабикул хайрот дейт го, бул жакшылыкта жарышуу, хасад кылуу бар да. Ооба. Мисалы, коңшулаш мамлекеттерге барганда, ал жактын идаранын, диний идаранын алып барып аткан ишин карап, сар эсеп салып, анан биз дагы ушундай жетишели деген максатта аракеттер болот да. Алла ыраазы болсун, бул имарат да жакшы, бирок барган сайын биз батпай баратабыз, муктаждыктар көбөйүп баратат. Анан ушул жаныбызга 12 сотых жерге сегиз этаждуу, жарымы диний идара болот, жарымы ошол баягы мейманкана болот. Себеп дегенде, баягы биз бюджетибизди да карашыбыз керек экен, убакыт үйлөрдү түзүш керек. Келечекте биз имам дамлалардын баягы айлык маянасын, маддий жагын муфтият аябай көп ойлонуп атабыз. Чечип берсек, имамдарыбыз эч нерсени ойлонбостон ушу агартуу ишинде толук кандуу 24 саатын берсин деген максат болуп атат, таксырым. Дүйнөлүк деңгээлде ойлонупсуз да. 40 кадам деген проект боюнчачы көбү кызыгат да, бизден да сурап калат да, машалла. Анан Жалал Абад, билесиздер, жаштардын шаары. Жаштардын дегенде, акыретке амал кылган, динге кызмат кылган адам жаштардын дагы көбөйүп аткан шаары. Абдилазиз Каары Закиров ушул Жалал Абад областы, Манас шаарына карашты. Анткени муфтийибиздин кылган эмгектери чоң. 40 кадам деп ишке киришкенден баштап ушундай бир кызматтарды кылды, мурда болуп көрбөгөн деңгээлде. Алардан атай турган болсок, биринчиси кадр боюнча. Кыргызстан боюнча ар бир районго райондук башкы имам хатиптер үчүн өзүнчө, ар бир имам үчүн өзүнчө дагы экзамендер болот. Кадрдык резервке экзамен кылып киргизип, ажылыкты жөнгө салып жана ошону менен бирге көптөгөн мечиттердин документтүү болуп, динге кызмат кылганга жеңилдик шарттарды түзгөн. Кыскасы, биз билбеген дагы толтура кызматтар бар. Ушул кызматтарын баалоо менен бирге сиздер үчүн дагы кызык болсо керек, азыр биз чагылдырып беребиз, иншалла. Кеттик, биз Жалал Абадтабыз. Или имамдардын сабаттуулугун, кадрлардын алмашуусу мындай жакшы жаккачы. Экзамен болгондо өзү негизи тарыхта бир болду окшойт. А кантип идея келип, канчасы ишке ашты? Бул 40 адам боюнча бул азирети муфтийлик аманаты. Бул 5 жыл ичинде биз кайсыл иштерди алып барабыз? Негизи жашоодо адамдын бир мындай бир иш планы болсо, сарамжалдуу болот, убакыт сааты үнөмдүү болот, пайдалуу болот. Ошонун алкагында биз дүйшөмбү күнү, аптанын биринчи күндөрү жыйыныбыз бар. Ошол жыйында мен дайыма кызматкерлерге эскертүү катарында айтып келем: урматтуу дамлалар, бизден мурункулар кыйын учурларда кызмат кылган. Балким, мындай идаралар жок эле. Мисалы, 92-жылы алгачкы туңгуч муфтибиз Абдурахманов Кемсанбай ажы хазрат башкармага келгенде диний идара жок эле да. Мына ошол кишилер түптөп, андан кийинки азирети муфтийлер Мажидов Абсаттар устазыбыз, андай Мураталы ажы Жуманов хазраттын доорунда диний башкармада чоң өзгөрүүлөр болгон. Эң алгач биринчи зарыл болгон биринчи кадам ханафийлик, матуридийлик болду, китептерди басып чыгаруу. Мына бүгүнкү күндө, кудайга шүгүр, Кыргызстан мусулмандар дин башкармасы тарабынан алгачкы төрт китебибиз чыкты. Биздин максатыбыз республика боюнча баардык мечитте китеп бурчу ачылып, ошол жерде китеп менен камсыз кылуу коомду. Кудайым буюрса, биринчи кадамыбыз ошентип башталды да. Андан кийин эле ички кадрлар резервин түзүү боюнча, мына бул боюнча да маалыматыңыздар бар. Ал диний окуу жайларды бүтүргөн бүтүрүүчүлөр көп, санын сураганыбызда бир 10 000 деген санды айтышып атат да. Анан ал балдар каякта жүрөт? Союз мезгилинде, таксыр, атеисттик доордо кыйын учурларда биздин уламаларыбыз, аалымдарыбыз кызмат кылып келди. Алардын саны азайып баратат. Ошол атеисттик доордон чыккандан кийин, эгемендүүлүктү алгандан кийин биздин көптөгөн молдолорубуз баягы өз алдынча окуп, кудайга шүгүр, имамдарыбыз аз болсо дагы кичине бир айлыкка ээ болуп калды. Буюрса, саны да өсөт келечекте. Себеп дегенде, биз резерв кадр түзүүдө эң алгач маддий жагын ойлондук да. Себеби имамдын маддий жагын чечип бербесек, ал имамдын да үй бүлөсү бар, бала чакасы бар, өзүнүн 24 саатын жамаат үчүн ал бериш керек. Тагыраак айтканда, беш убакыт намазга имам ошол жерде болуш керек, келген жамаатка мункар иштерин жүргүзүш керек. Ал үчүн имам отуруш үчүн биз имамды камсыздап беришибиз керек. Азыр ошо мечит курууга келген демөөрчүлөргө, фонддорго биз кайрылып айтып атабыз: жакшы, мечит куруп бергиле, сооп, бирок жаңы мечит куруп берсеңер, жанына имам үчүн да бир үч комнаталуу үй да куруп бергиле, убакыф болсун ошол мечитке. Себеби биз кадрды алып барып жайгаштырганда ошол имамыбыз эч нерсеге муктаж болбош керек. Алдыбызда 5-10 жылда аша турган иш. Азыр биринчи кадамдар башталды, дээрлик бир 25-27 кадам иш жүйөсүн ачты 2,5 жылдын ичинде. Азыр муфтият толугу менен электрондошууга өттү, санариптешүүнүн алкагында ишин алып барып, инфодокска өттү. Кол астыңызда иштеген, динге кызмат кылган имамдар эми сиздин командаңызда. Сиздин көз карашыңызда эң жакшы имам деп кандай имамды айтасыз? Кандайлар болуш керек талаптычы? Эң жакшы имам деп ошол имам дамлага жүктөлгөн вазифаны толук кандуу ыхластуулук менен аткарган диний кызматкерди баалайт элем да. Баардык имамдардан ушул нерсени мен суранып кетер элем. Бизде азыр, кудайга шүгүр, мына 4470 расмий буйругу бар имамдарыбыз бар. Баардык имамдардан мен суранып кетер элем да: беш убакыт намазды мечитте жамаат менен болушса. Себеп дегенде, биз сапарда болушунча намаз убактысында мечитке барганга аракет кылабыз. Бирок көп имамдарды жамааттын алдында намазда мен көрө албайм да. Себеп дегенде, имам михрабта ошол аманатта бекем болуп, намазын тургузууга себепкер болуп. Михрабта турса, атмосфера бөлөк болот экен. Жамааттын дагы суранычы ошол: имам дамлабыз ушу башыбызда болсо деген. Анан ошол имам дамла жамаатка ээ чыкса деген менин көп ниеттерим, максаттарым бар. Имам дамла ошол мечитке ээ чыкса, мечиттин ички сырткы тазалыгына көңүл бурса. Азыр имам хатиптин күндөлүгү деген бир брошюра чыгарып атабыз. Ошол имам дамлага тиешелүү болгон вазифалар жазылган. Керек болсо, ошо жума күнү имам дамла элдин астына чыгып атканда, хутбага чыгып атканда носкисине, байпагына чейин биз көңүл буруу зарыл экендигин ошол китепчеге жазып атабыз да. Жума күнү эл имамды күтөт, насихатын күтөт, башка темаларда айтып беришин күтөт. Ошон үчүн мен имамдардан үмүтүм зор. Мына ушул иштерине көңүл буруп берсе. Себеп дегенде, муфтиятта бир 60ка чукул диний кызматкер иштейбиз. Үгүт насаат бөлүмү, фатва бөлүмү имам дамлалардын бирдиктүү убаз насихаттарын жазат. Буюрса, алар жакында китепче болуп чыгат, имам дамлаларга курал болуш үчүн. Бирок биздин дагы анализ жүргүзө турган бөлүмдөрүбүз бар да. Ошо имам дамлалардын жума күнкү хутбада, убаз насихатында бирдиктүү биз берген маселелер, темалар айтылбагандыгы тастыкталат. Анан мындай жоопкерчиликтүү болбой жаткандыгы билинет. Атайын биздин мечит бөлүмү жума күндөрү имам дамлаларга телефон чалат: «Азыр каяктасыз, бүгүн айтыла турган темага даярсызбы, бүгүн кайсыл темада айтылат?» — депчи. Бирок тилекке каршы, көпчүлүгүндө биз жакшы жооп ала албай келебиз да. Муфтият биз колубуздан келишинче ушу имам дамлалардын ишмердүүлүгү жанданышы үчүн биз дайым кызматка даярбыз. Бирок имам дамлалар дагы жооптуу кызматка самимият көз карашы менен караш керек. Биз атайын Оштон келдик эле, мейли деп атайын убакыт бөлүп, азыр Оштон келипти деп бөлдүңүз. Аллах ыраазы болсун муфтий дамлабызга. Өзүңүздөр көргөндөй, биз биринчи сапарды Оштон жөнөгөнүбүздө муфтийибиздин айылынан баштадык. Ал жерге барып, жердештери менен муфтийибиздин чоң атасынын атына коюлган ушул көчөдө экен муфтийдин үйү, жанындагы медресесин, анан муфтийдин абасына жолуктук, инисине жолуктук. Мен үчүн да жаңылык болду: Молдоназыр муфтийибиздин атасы чоң эмгек кылган экен. Ошо чоң эмгек кылгандыгынын себебинен Аллах Таала бериптир, биздин муфтийибиз ушул кызматта жана муфтийибиз дагы ошол башкалардан кем эмес деңгээлде алгалыктуу кызматтарды кылып атат. Мен билген нерседен дагы ашыкчараак кызмат кылат. Пайгамбардын айткан сөзү бар: «Ким адамдын жакшылыктарын билбесе, жакшылыгын баалай албаса, Аллахтын жакшылыгын баалабайт» деген. Жакшылыкты баалашыбыз керек. Кандай гана алгылыктуу иштерди кылды муфтий хазыраттан дагы Аллах ыраазы болсун. Убактысын бөлүп, сапарга кетип аткан болсо да, силер Оштон келипсиңер деп туруп, бизге сонун маек берди. Биз, иншалла, Бишкектебиз дагы. Кимди ушундай маегин алыш керек болгон болсо, комментарийге жаза бересиздер. Дин кызматынын эмгеги бар адамдардын өмүр таржымалын айылына барып дагы тартып, иншалла, жеткиребиз, иншалла. Анткени адамдар бул алтын. Алтынды эгерде мына ачып көрсөтпөсөң, жер астында, топурак астында эле калышы мүмкүн. Ошого ушундай алтындай болгон адамдарды тартып жүрөбүз. Ассаламу алейкум.